Камчы Бекташев Жапаров экинчи мөөнөткө барарын кыйтты. Тууну өзгөртүү сунушу эртең экинчи окууда каралат. Аялынын кулак мурдун кескилеген сөөкүр абактандагы кат жазууда. Берүүнү баштайбыз, саламатсызбы? Бүгүн Бишкекте 10 ашуун мектеп, 4 окуу жай, жардыргыч зат тууралуу билдирүүлөрдөн улам кайрадан эвакуацияланды. Өткөн аптада дагы бир катар билим берүүчү мекемелерде, соода борборлорунда, сот имараттарында жана ооруканаларда жардыргыч зат коюлгандыгы кабарланып, бирок тастыкталган эмес. УКМК мындай жалган маалымат таратууга шектелип бир нече адам кармалганын кабарлаган. Арасында мектеп окуучулары дагы бар. Бишкекте кыз ала качууга шектелип 4 жигит кармалганы 1 май райондук ички иштер баш кармалыгынан кабарлашты. Маалыматка караганда кармалгандардын бардыгы 24 жашта, алар 14 декабрда кыз ала качышкан. Кыз балдардын үстүнөн арыз жазып, учурда төртөө тең кармалды. Милиция кыз ала качуу кылмыш экенин эскертип, адам урдагандар жазага тартыларын белгиледи. УКМК Карасуу базарынын ишкерлеринен жана соодагерлеринен опоз алып акча талап кылууга шектелип бир нече салык кызматкери кармалганын маалымдады. Ага ылайык мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери ишкерлерди патент жана башка салык төлөмдөрүн төлөөгө көмөк көрсөтөбүз деп алдоо жолу менен аларды ишендирип, иш жүзүндө алардын каражаттарын өздөрүнө ыйгарып алып турушкан. Натыйжада 4 салык инспектору кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчы Бекташев Садыр Жапаровдун президенттик мөөнөтү бүткөндөн кийин экинчи ирет шайлоого катыша турганын ишарат кылды. Бул тууралуу ал кечи 17 декабрда президенттин курултайдагы сөзүн комментарийлеген билдирүүсүндө жазды. Биринчиден президент өз туура айтты. Эки дос манса үчүн эч качан чырдашпайбыз. Экинчиден биз үчүн кыргыз элибиздин тынч, бакуат, келечектүү жашоосу эң кымбат жана эч нерсеге алмаштыргыз бакыт. Үчүнчүдөн президент өз мурдагы конституциянын негизинде 6 жылга шайланган. Ал эми бүгүнкү конституциянын негизинде дагы бир жолу 5 жылга экинчи мөөнөткө шайланууга укуктуу. Ошондуктан Садыр Нургожоевичти колдоп, кубаттап, чогуу элибизге кызмат кылабыз деп үмүт артамын. 8 жылдан кийин да эл журт деп Садыр досумдай күйүп жанган кыргызымдын бир инсаны чыгат буйурса. Бишкекте өткөн экинчи элдик курултайда делегаттардын бири коомчулукта Садыр Жапаров менен Камчы Бекташев чырдашып жатканы тууралуу сөздөр бар экенин айтып, президентке суроо берген. Садыр Жапаров Камчы Бекташев менен пикир келишпестик жок экенин, алар бийлик талашпай турганын билдирген. Маселе эки достун маселеси бийлик талашып атат деген мындай бири-бирибизди кайраштырган маселе ровно мына 3 жылдан бери келатат. Мен бийликке келип отурган күндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин чабыштыралы өкөнү деп. Дагы бир баягы спец органдарга түшүп калган экен, телефондору анан мындай жазуулары отуруп алып бир аксакал эле киши өзү уюштуруп атат, 5-6 он тегеректетип алып туруп. Сен дейт Садырга барып туруп, агасын айт, бир тууган агасын, ал ушуну угат экен дейт. Мына бир жуманын ичинде ташыйып бийликти басып алган атат, мына аз калды деп айт. Ал барып айтса ишенет дейт. Сен барып аялын айт деп бир аялды жумшап атат. Сен жакшы турбайсыңбы деп баягы бир жарадар болгондорду лечитетип жүргөндөрдүн арасында жакшы болгон бир аял бар экен, мамилеси бар. Сен аялын айт дейт, сен болсо баласын айт дейт, баласы менен иштеп аткан турбайсыңбы, ошондо угат дейт. А ташыйыпти мага коюп койгула дейт. А мен аны өзүм бат эле көндүрөм дейт. То есть чабышсын дейт, экөөнү ажыратсак дейт, анан оңой кулатабыз бийликти деп атат. Эми мен ошол аксакалды боорум ооруйт, чыгарып деле жиберсем болот ошол видеону, менин колумда турат ошол записти мисалы. Бирок мен силердин элдин алдында набирин төккүм келбей атат да. Азыр тынчып калды уже өзү деле. Ушинтип мындай күчтөр ал бир эле топ эмес. Ою, мен 3 жылдын ичинде эмне деген эмелерди көрдүм, интригаларды. Экөөбүз дептеп чабыштыра турганда. Бирок биз аган барган жокпуз, анткени мен баарын көрүп билип турам. Анан Камчыбек Кыдыршаевич бийлик талашкыдай мен президент болуп отурамбы же Камчыбек Кыдыршаев келип отурабы, экөөбүзгө мисалы айырмасы жок ким отурабыз. Потому что ал дагы мекеним деп күйөт, мен дагы ошондой эле мекеним деп күйөм. Ошон үчүн айырма жок, ал кимибиз отурганбыз, ошон үчүн талашпайт, андан сарсанаа болбойлугула. Садыр Жапаров 2021 жылдын 10 январында президент болуп шайланган. Азыркы конституция боюнча Кыргызстанда президент 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Бир эле адам 2 мөөнөттөн ашык президент болуп шайлана албайт. Садыр Жапаров бүгүн 2 жылдан бери журналисттерге эмне үчүн жыл жыйынтыгын чыгарган басма сөз жыйынын өткөрбөй калганы тууралуу комментарий берди. Мамлекет башчы Кабар агенттигине маек берип, президенттик мөөнөтүндөгү 1 жылы мурдагы мамлекет башчыларындай эле маалымат жыйын өткөргөнүн, 3 саат бою такталбаган маалыматтарды териштирип жатып, өзүнүн дагы журналисттердин дагы убактысы текке кеткенин айтты.
Негиз эле курултайдан өткөн маалымат жыйын барбы? Келиңиз мунун чынбышыгын ортого салып салмактап көрөлү. Маселен, жалпыга маалымдоо каражатынын өкүлдөрү көбүнесе интрига жаратуучу суроолорду берүүгө ыктышат экен. Албетте, мен бул жерде бардык журналисттер деп айтуудан алысмын. Өз ишин билген мыкты журналисттерибиз да бар. Бирок маалымат жыйынга келгенде эле бир топ жымыкы өкүлдөрү жалаң тар чөйрөнү гана кызыктырган суроолорду беришет. Ал эми өлкөнүн келечеги, мамлекеттин өнүгүшү, экономиканын өсүшү, элеттеги көйгөйлөр тууралуу суроолор жокко эсе. Ошентип, маалымат жыйынынын басымдуу бөлүгү такталбай айтылган сөздөрдү териштирүү менен өтөт экен. Садыр Жапаров 2022 жылы дагы жергиликтүү жана чет элдик журналисттер үчүн маалымат жыйын өткөргөн эмес. Адатта Кыргызстанда жана чет өлкөлөрдө президенттер жылдын аягында журналисттерге басма сөз жыйынын уюштуруп суроолоруна жооп берет. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Жогорку кеңештин депутаты Жылдыз Садырбаева жаңы төрөлгөн ымыркайларды таштап түүнүн алдын алуу максатында жашыруун төрөткө шарт түзүүнү сунуштоду. Мыйзамдын долбоору коомдун талкуусуна чыгарылды. Анда пландаштырылбаган төрөт учурунда эненин жеке маалыматтарын коргоо жана анын купуялуулугун сактоо мыйзам менен белгиленет жана эне жаңы төрөгөн ымыркайды багуу жана андан ары асырап алуу процесси үчүн атайын дайындалган мекемеге калтыралары көрсөтүлгөн. Жашыруун төрөттүн алкагында эне атайын мекемеде төрөп, өзүнүн инсандыгын жана аты жөнүн үчүнчү жактарга, анын ичинде төрөт процессине катышкан дарыгерлерге жана медициналык кызматкерлерге билдирбестен конфиденциалдуу бойдон калуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Бул учурда энеге дагы ымыркайга дагы квалификациялуу медициналык жардам көрсөтүлөт. Бул үйдөгү төрөт учурунда көп кездешүүчү ар кандай кыйынчылыктардын алдын алууга өбөлгө түзөт. Жалпысынан жаңы төрөлгөн ымыркайларды таштап кетүүнүн алдын алуу бардык балдар үчүн коопсуз жана колдоого алуучу чөйрөнү түзүү үчүн мамлекеттин коомчулуктун жана үй-бүлөнүн биргелешкен күч аракетин талап кылат. Эске салсак, быйыл ноябрь айында эле Кыргызстанда жаңы төрөлгөн ымыркайлар көчөдө ташталган 3 окуя удаа катталып, коомдук талкууну жаратты. Аларда эртең 19 декабрда парламенттин тармактык комитетинин жыйынында мамлекеттик тууну өзгөртүү боюнча мыйзам долбоору экинчи окууда карылат. Мыйзам долбоорунун демилгечилери спикер Нурланбек Шакиев жана Улан Примов. 16 декабрда Садыр Жапаров элдик курултайдын делегаттарына тууну өзгөртүү идеясын өзү сунуштаганын, бул боюнча мыйзам долбоорун алып чыгууну Шакиевке сунуштагандагы өзү экенин тастыктап, делегаттарды тууну өзгөртүүнү колдоп берип коюшун суранган. Бул жолугушуу болгондо 4-5 жерден мага суроо болду ушундай. Силердин мамлекеттин эми отуруп чайдын үстүндө отурганда сүйлөшөсүң да, желек коет арканга, өзүнүн желегин коет, сеникин коет, анан муну 2-3 күн мурун баягы алдын ала передовой барат дагы протоколдор уюштурат баарын. Анан ушул жерде талкуу болот. Анан менден сурап атпайбы, силер өлкөңөрдүн приоритети эмне? Айыл чарбасыбы, семичке өндүрүп май чыгарасыңарбы көбүнчө деп. А мен сразу эле түшүндүм, а желек жөнүндө болот. А бул эми кичине катачылыгы менен кабыл алынып калган, эми муну оңдоп түздөп койсок болот деп эле айтам. Жок, биздики ген байлык, завод, фабрика, дыйканчылык менен деп анан кийин түшүндүрөм. Анан ошондон кийин анан келдим дагы Нурлан Шакиевке, спикерге. Мен айттым. Нурлан, ушундай ушундай болуп атат. Эми желекти мындай оңдоп түздөтүү киргизүү менин компетенцияма кирбейт. Жогорку кеңештин компетенциясы. Авторлорун чакырып, көрүп, кеңешип, балким ушул күндүн нурун кичине түздөп, анан баягы боз үйдүн түндүгүн бир төрткө көбөйтүп койбойсуңарбы? Деп мен сурандым. Ошон үчүн Нурлан Шакиевди тепкилебегиле, мына мени тепкилегиле. Азыртадан баштап. Эске салсак, тууну өзгөртүү демилгесин парламент 29 ноябрда биринчи окууда колдоп берген. Кулак мурду кесилген Асель Ногойбаеванын мурдагы жолдошу 8 жылга эркинен ажыратылган, бирок соттолуучу абакта жатканына карабай Аселге кат жазуунун жолун таап, мурдагы телефон номерине бир нече билдирүүлөрдү жөнөткөн. Анда шектүү намаз окуй баштаганын, аны эч кимге бербей турганын жазган. Асель Ногойбаеванын жакындары буга нааразычылыгын айтып чыгышты. Я являюсь сестрой Асель Ногойбаевой. Вы
вы все уже в курсе, что следствие, можно сказать, завершилось, и дело скоро должны уже передать в суд, скоро уже должен состояться суд над этим извергом. Так как следствие уже завершается, брат Асель поехал к следователю забирать старый телефон Асель, который был под следствием чуть ли не 3 месяца. И когда он включил телефон, то обнаружил, что этот изверг писал очень много сообщений, сидя за решеткой. Жабырлануучу тарап өмүргө коркунуч келтирип, абакта жаткан адамга телефон пайдаланууга мүмкүнчүлүк түзүлүп жатканына нааразы болуп, тиешелүү органдарды бул маселеге көңүл бурууга чакырды. Жаза аткаруу кызматы бул боюнча иликтөө башталганын билдирди. Адилет Балтабай деген ат менен таанымал блогер жана жарандык активист Адилет Али Мыктыбек пробация көзөмөлүнүн эрежесин бузду деген негизде 15 декабрда кайра камакка алынды. Блогер соңку 1,5 жылдын ичинде 2 жолу камалып, 2 жолу сот залынан бошотулган. Ага 3 жылдык пробациялык көзөмөл өкүмү чыккан. Жакындары жана активисттер Адилет Балтабайдын кармалышын анын саясий көз карашына байланыштырышат. Адилет Балтабай казино мыйзамына каршы чыгып камалганда коомчулукка таанымал болгон. Ал арада диний кастыкты козутууга шектелип кармалган Арстанбек Абдылдаев 15 январга чейин камакка алынды. Мындай чечимди Октябрь райондук соту кабыл алган. УКМКнын маалыматына караганда Арстан Алайды кармоого Facebook, Instagram жана YouTube социалдык түйүндөрүндө, ошондой эле китептердеги диний жана диндер аралык кастыкты козутууга багытталган чакырыктарды камтыган маалыматтар негиз болгон. Ал өзүн жаңы кудай, куткаруу деп эсептеп, башка диндерди, ишенимдерди, көз караштарды төмөн, алсыз жана жараксыз, адашуу деп эсептеп, аларга терс баа берген. Жашаган жеринде жана Чүй облусунун аймагындагы лекцияларын өткөргөн жайларда тинтүү жүрүп, китептер, компьютерлер жана электрондук алып жүрүүчүлөр алынган. Күн алынган окуялардын топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.